Ооруканадан жардам берип жүрөбүздөр. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Кандайсыздар, менин момун мусулман бир туугандарым? Кайрадан Ал жардам кайрымдуулук фонду мындан 3-4 күн мурун Ош шаарында жашаган Гүл эжебизди тартып кеткенбиз. Гүл эже бизге тамак аш жагынан, кийим кече, квартирага квартплата төлөй албай кыйналгандыктан, ден соолугуна байланыштуу дары дармектен кыйналгандыктан бизге кайрылуу таштаган болчу. Элге кайрылуусун тартып кеткенбиз. Бүгүн, мына, бүгүн отчеттук видеосун тартуу алдында турабыз, бир туугандарым. Биздин счетко, картабызга, Сбербанк картабызга 22 740 сом акча чогулган, бир туугандарым. Баарыңыздарга чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун сиздерден, бир туугандарым. Берген аманатыңыздарды жеткиргени келип отурабыз. Баарыңыздардан Аллах ыраазы болсун. Ким кайсыл жакта иштеп берген болсо, ишиңиздерге Аллах Таалам жеңилдик берген болсун. Акыретте берген садакаңыздарды, берген нафакаңыздарды Аллах Таалам тоодой сооптор менен кайтарган болсун, иншаллах. Анда эжеге ошону берип койсом, иншаллах. Мынакей, эже, аз да болсо, көп болуп, иншаллах. Эме коебуз эжеге, эме коебуз. Рахмат сизге да, рахмат чоң. Кыргыз элим, ушул ооруга байланыштуу кичине сиздерден жардам сурадым элем. Рахмат, акчаңыздарды алдым. Сиздерге да ден соолук, ишиңиздерге ийгилик. Ушундай бизге окшогон ооруган адамга жардам берип жүрөбүздөр. Амин. Бир туугандар, баарыңыздарга чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун. Иншаллах, дагы да биргеликте жакшы иштерди кылып жүрө берели. Баарыңыздарга чоң рахмат, Аллах ыраазы болсун сиздерден, иншаллах. Аллахым баарыңыздарга эки дүйнөлүк бактылуулукту берген болсун, иншаллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.